Салам, достор! Азыр мен силерге өтө ыңгайлуу болгон, өзгөчө унаада бара жатканда музыка укканда өтө ыңгайлуу болгон программаны көрсөтүп бермекчимин. Бул программа Play Marketте жок. Описанияда сөзсүз түрдө бул программанын бекер версиясы, взломанный версиясы, описанияда ссылкасы болот. Көчүрүп, установка кылып иштетсеңиздер болот. Программанын аты негизинен New Pape, англисче аты. Бул жерде азыр мына Видео YouTube деген программа. Бул программа ошо YouTube'тун. Программага киребиз. Өтө жеңилдетилген версиясы. Бул программага киргенде ошо YouTubeга кирдим деп эле элестетсеңиздер болот. Албетте, кечирим сурайм. Элестетсеңиздер болот. Киргенде «кыргызча ырлар» деп, мисалы, поискке жазган болсоңуз, бул жерде мына Алмаз Шадаевди койсок, ылдыйда «Скачать плавающий окна, фоновый режим» деп. Биринчи «Скачать» деген, бул ошол Ютубтан любой видеону скачать этсе болот. Мына «Скачать» басабыз, качествону тандайбыз. Эгер MP3 форматта көчүрөм десеңиз, аудиону тандайбыз дагы, «Окейди» басабыз. «Окейди» бассак, менде бул көчүрдүм эле. «Перезаписать». Өйдөдөн көчүп атат, клип көчүп атат. Любой видеону көчүрүп алсаңыздар болот. Экинчи ыңгайлуу жери, клип көчүп атат, плавающий окнаны басабыз. Программаны жаап, башка бир программаны иштетиш керек болуп калса, иштетип, кайра бул программаны. Жүрөгүмдү арначы, колумду. Кайра ачсак, мынтип ачыла берет. Аябай унаада бара жатканда ыңгайлуу жери, клип коюлуп турганда фоновый режимде наушник турганда бассаңыз, өйдөдөн прямой MP3 катары Ютубтан, прямой Ютубтан кете берет. Кубанам сени. Ушул жери унаада бара жатканда. Жаным, сен менен өзүмдү бактылуу. Паузаны бассак, как положено, пауза басылып калат. Сезейинчи. Телефонду экранын өчүрүп койсоңуздар деле боло берет, музыка кете берет. Жетейинчи. Жаным, сен менен. Дагы да ыңгайлуу, программанын ыңгайлуу жери, бул программада кино көрсөңүз же башка нерсе көрө турган болсоңуз, ошо бул программа, кыскасы, YouTube. Ютубтан эч кандай айырмачылыгы жок. Ютубта эмне болсо, бул да деле ошондой. Просто бул Ютубтун жеңилдетилген жана адамдарга ыңгайлаштырылган версиясы. Бул программада реклама чыкпайт. Мисалы, Ютубта кино көрүп атсаңыз, башында, ортосунда, аягында реклама чыга берет. Бул программада чыкпайт, достор. Жана YouTube OneSet дегенди билгендер болсо, YouTube OneSet менен бул программаны окшотушу мүмкүн. Бул программа YouTube OneSetтен миң эсе жакшы. Жана ошондой эле YouTube OneSet установка кылыш аябай кыйын. Установка кылып атсаң, биринин атынан бир нерселерди сурап, башты оорута берет. Бул программаны эч кандай баш оорусуз көчүрүп, установка кылып алсаңыздар болот. Описанияда программанын ссылкасы сөзсүз түрдө болот. Биздин каналга сөзсүз түрдө катталыңыздар, себеби кийинки пайдалуу видеолорду өткөрүп жибербеш үчүн. Жана ошондой эле лайк басыңыздар жана комментарий калтырыңыздар. Сиздерге кандай ыңгайлуу программалар керек, кандай гана программа болбосун, описанияга жазсаңыздар, взломанный версиясын, эгер мындай платный программа болсо, взломанный версиясын мен сиздерге таап, видеоролик кылып каналга чыгарып берем. Жана ошондой эле каналдын описаниясында сиздерге айта кетсем, биз кечээ күнү Samsung A52 жаңы телефон алып, сууда иштейт дегенден сууга салып тест кылып көрдүк. Эгерде сиздерди кызыктырган болсо, описанияда видеоролиги бар, кирип көрсөңүздөр болот. Саламатта болуңуздар.